Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Кайра Агачындабыз, достор. Кайра Агачта Мырзаканын үйүндөбүз. Чыгарылышта, туугандар, жакшы тайлар экранга чыгат. Бул тайлардын азыр сиздерге мен маалыматын айтып берейинге, толук жеткизгенге аракет кылайын. Кандай өспүрүмдөр чыгат экенин чогуу көрөлү, сурайлы. Анда эмесе, ушул беш кашкадан азыр биз баштайт экенбиз. Сындуу ат, сындуу өспүрүм, туугандар, бул маалыматты алып баштайлы. Мырзаке, ассалому алейкум, жакшысызбы, ака, тынчсызбы? Жакшы өспүрүмдөрдү алып келипсиз, ака. Жакшы, ака. Кандай эми, мындай кыска маалыматты бербейсизби? Бул эми жаштан баштасак, 2 жаш болду. 2 жаш болду эми. Кунан болуптур, а? Кунан болду эми. Жаныбар беш кашка экен. Беш кашка. Болгондо дагы сындуу ат болчудай мындай түрү бар экен, ака, кудай кааласа. Заты бар нерсе деп алып келдик эми. А, заты барбы? Заты бар, ооба. Атасы күчтүү же энеси? Атасы күчтүү. Атасы күчтүү. Улакчы болгон, ооба. Энеси данчак арабыз. Энеси данчак, атасы кандай? Атасы карагайыр. Кыргыз жылкысынан. Кыргыз жылкысы, улакчы. Улакчы аттын баласы экен, достор. Сөзгө маани берип көрүңүздөр. Тишин көргөзүңчү, ака. Тиши мурун түшүп калган ал тиш. Ошондо 2 жаш болгон болсо, каяктын аты өзү негизи? Каяктан келген ат, ака? Таги бул Өзгөндөн келген. Таги Өзгөндүкү. Өзгөндөн бир акабыздан алып келгенбиз. Былтыр кичинеси. Кичинесинде. Ооба. Кулун малында эле. Кулун, ооба, 1 жаш малды алып келген. Мына, достор, 1 жаш малында келген экен. Минги болгонбу же боло элекпи, ака? Элек бул. Минги боло элек. Жогош бирок, ооба. Бою канча? Бой 1.55тин тегерегинде чыгат да. 1.55тин айланасы. 60. Жаныбар. 55. Ат сындуу экен, ака. Бир бастырыңчы бул жака. Нары бери бастырып көрөлү. Баскан басыктарын бир сынайлы. Така көрө элек экен, а? Така көрө элек. Мүчөсү эң сонун экен. Арка, алды. Омуроолорун бир көрсөтөйүн. Тике ат экен да, тике. Мына омуроолор. Жештери жакшыбы, ака? Жештери мощный. Жештери жакшы. Тик туяк. Туяк, туяктары. Туяктар таптаза. Туяктары ак эмес да, кара туяктар. Кара туяк, Кара туяк. Кара туяк негизи катуу бышык болот дейт, а? Болот, ооба. Кашкасын караңыздар. Кличкасы эмне, ака? Беш кашка деп эле койдум. Беш кашка. Мына, достор. Формасы, мүчөсү. Көрөлү. Чатка аяктарын тартып берейин. Бери бастырың, ака, бул жака. Курчпу өзү, тай? Курч болсун, курч эмес. Курч, а? Баасы канча? Көрүнүп турат. Бирок сынына сөз жок экен, ака. Боло турган экен да. Жакын эле айтабыз. Жакын эле мындай эл ала турган кылып айтың, ака. 160 дейбиз. 160. Эң сонун баа, мына, достор. 160 000 сом, 2000 долларга жетпейт экен, а? 2000 долларга жетпейт азман, ооба. Азмаз жетпейт экен. Андыктан, туугандар, чыгарылышта эки ат чыгат. Бул биринчи номердеги беш кашка деген атасы күчтүү, заты күчтүү аттын маалыматын айтып бердик. Жактыргандар, келечекте жакшы кылып тарбиялайм дегендер чалып байланышсаңыздар болот. Мырзака номери экранга коюлду. Кийинки атты алып келиң, ака. Чы, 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 чы. Чы. Мына, достор, экинчи номердеги жуун өспүрүм экен бул дагы. Бул өспүрүмдүн азыр дагы маалыматын айтабыз. Кашкасы бар. Бул бирок беш кашка эмес экен. Арканкы сол туягында дагы бар экен, бирок жаныбар жоон ат экен. Акжал. Караңыздар, азыр туугандар, Мырзакеден адаттагыдай эле бул экинчи сындуу тайынын маалыматын айтабыз. Кимге жаккан болсо, өспүрүмдү тарбиялайм дегендер чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Мырзака, бул атыңыз боюнча кыска маалымат бериң, ака. Бул ат боюнча Акжал. келсек, 1 жаш эм болду, кудай кааласа. Бул 1 жаш эми? 1 жаш эм болду. Чоңдугу өтө чоң экен да бунун, а? Чоңдугу жакшы. Чоңдугу чоң экен. Чоңдугу, калыңдыктары. Палбан ат болот деген ушундай болот экен да, а? Палбан ат болот. Палбан ат болот деген, караңыздар. Бул каяктан келген ошондо? Бул Ростовдон келди. Ростовдон келген. Данчак каныда бар. Данча канында. Тяж менен данчага аралашкан да. Кынч, бир тиштерин көрөлү. Тиштери көрүп. Куйруктарынан көрүп, эми жазылып атат куйруктар. А, кырмылдар эми кетип атат экен, а? Бунун бою берки менен теңби же будан кичинеракпы? Чамалаш экөө, чамалаш. Чамалаш эле, а? 55тин тегерегинде да булар. 50-55тин тегерегинде. Караңыздар, болгону 1 жаш экен, достор. Аттын турушу өтө мындай серьезный ат болчудай түрү бар экен. Бунун кличкасы кандай, эке? Кличкасыны Жейрен Кашка деп койдум. Жейрен Кашка деп койдуңуз. Жейрен Кашка деп Мына койдум. көкүрөктөрүнүн жоондугун, кенендиги. Чоң аттын көкүрөгү деп. Чоң аттын көкүрөгүндөй эле бар экен. Үстү деле, а? Деле өтө толук. Акжал. Караңыз. Чат аяктарын көрсөтөлү. Бастырыңчы. Болгону 1 жаш. Өспүрүмдөр кандай болуп атат, туугандар? Сындары кандай экен? Алдыда пикириңизди калтырыңыздар. Мына экинчи номердеги Акжал Жейрен Кашка. Туяктары тазабы, ака? Туяктары таптаза. Айып жок. Эркелеп атат, а? Кашкасы пешенесинде. Бунун баасы канча, ака? Бунун баасыны 4 деп койдум. 4000 доллар деп койдуңуз. 4000 доллар. Келечеги бар, кудай кааласа. Кудай кааласа, ушунчалык болот эми ал. Болгону 1 жаш, достор. Келерки жазга ошондо кунан болот экен. Жазгабы же күзгөбү? Мына, достор, көрүп туруңуздар. Жаккан болсо, чалып сүйлөшүңүздөр. Мырзаканын номери экранга калтырылды, достор. Аттарга баа берип коюңуздар. Эч кандай жегенинде, ичкенинде айып жок, ака. Жеген ичкени ош мощный. Туяктардын тазалыгына гарантияны бересиз. Энчи бап экен да. Кудай кааласа, кыймаса жакшы аттар болот, кудай. Ким алса күйбөй турган, достор, өспүрүмдөр чыкты экранга. Ноокаттын кайра качына келип, мына Мырзаканын үйү жолдун боюнда, ушул жерден көрүп алып кетсеңиздер болот, баалашсаңыздар дагы болот. Кеми болот да, ака? Кем болот, конечно, болот. Кеми болот. Мына, туугандар, чыгарылыш ушуну менен жыйынтыкталып атат. Өспүрүмдөрдүн, менимче, өрттөрү чыкты. Андыктан, туугандар, соодага береке каалайбыз, иштерге ийгиликтер болсун. Бизди көрүп жаткан көрүүчүлөр, баарыңыздарга ушундай жакшы жакшы аттар насип эткен болсун, туугандар. Амандашканга чейин тынч болуңуздар.